Кыямат күнү бир жарчы жар салат экен. Эмне деп? Ал хаммадун, кайда хаммадун? Булар турсун дагы, бейишке кирсин деп. Бир топ жамаат турат экен. Колдоруна хамд, Аллага мактоо айткан, шүгүр айткандын желегин көтөрөт экен, бейишке кирет экен. Пайгамбарыбыздан сурашты: «Я Расулалла, мал ал хаммадун?» Хаммадун дегендер кимдер деди эле. Алладина яшкуруналлах фи кулли хал, бардык абалда Алла Таалага шүгүр келтиргендер, ушулардын аты хаммадун болот экен. Булар болсо Аллага көп мактоо айтуучу, көп шүгүр кылуучу ушул болгондуктан, Алла Субханаху ва Таала буларга ушундай сый берет экен. Булар биринчи бейишке кирет экен. Аввалу ма ядхулул жанна алладина яхмадаллах фис сарра ва дарра. Биринчи бейишке кирүүчүлөр Алла Таалага дайыма мактоо, хамд, шүгүр айткандар. Алар кайсы убакта? Фиссарра, курсанчылыкта дагы, ва дарра, кыйынчылыкта дагы.